Мен Жумакан Калдарова, метаймын Кызылбейт Гурсай айылына. 32 жыл болду иштегеним медик болуп ошо Кызылбейтке. Мен ошол жерден пенсияга чыктым. Мен берден Разансайдан Кызылбейтке барыш үчүн жол тозом барып 15 километрден түшүп барып, андан кийин барондо чыгып, барондон өтүп, барондон өткөндөн кийин дагы аякта 7 километр бар. 7 километрден ат болуп калса ат менен барам, ат болбосо жөө барам. Кызылбейтте өзү 67 кожолук бар. Кызылбейттин элинде бул илгертен эле свет жок. Чырак менен жашап жатышат. Азыркы чейин биз мыкты азыктануу долбоорундагы жеткирүүнү телефондон жеткиргенсе жеткирбейт. Мен ошон үчүн аларды жөө барып, бар жок укканымы, онлайндан окуган азыркы окууларымы ошол жака жеткирип барам. Алтайга чейин только эмчектин эненин сүтүн эле беришибиз керек экен. Алтайга чейин. Чи питаниясын аябай карап балдарыңызды, мына колду балдарды туалеттен чыккандан кийин жуудуруңуздар. Мен өткөн жылдан бери Юсаиттин мыкты азыктануу долбоорунда активист болуп иштеп калдым. Мыкты азыктануу долбоорундагы мен үйрөнгөндөрүмү мына Кызылбейтке жеткирип, мында аябай өзгөрүүлөр болду. Мурда Алтайда эмчек берип, анан суу да беришчи да. Анан ал суу бербегенин билишти. Мурда энелер каша жасап, куйрук бере коюп, печенье эзип берип койчу да балдарына. Азыркы азыктануу долбоорунда алты айга чейин эмчек эле сүтүн берип атат. Мен Кадыров Талгат Сагынбекович, 1998 жылы төрөлгөм. Ушул айылда ата тегибиз ушул айылда өскөндүктөн ушул айылда жашап келатам. Мен дагы 3 жылдын жүзү болуп турат үйлөнгөнүбүзгө. Кудай буюрса балабыз балалуу болгонбуз, 1,5 жаш балабыз. Анан мына быйылкы жылдан баштап мыкты азыктануу Юсайт долбоору, мыкты азыктануу долбоорунан сабак өтүп келатабыз Жумакан жеңеден. Жакшы нерселерди үйрөтүп атат. Туура тамактануу, балага дагы туура тамактандыруу жана ошондой эле гигиена эмелерди сактап кандай кылыш керек ошол жолдорунда үйрөтүп атат сабактардан. Ошол сабакты өткөндөн кийин биз уже балабызды эмчектен чыгарбастан 2 жашка чейин эмүүнү чечтим мен өзүм деле. Колду таза жууш керек биринчи очурат. Балага тамак берерде кол жууш керек, эмизерде кол жууктуруш керек самындап 20 секундадан кем эмес. Ошолорду үйрөндүк, мыкты азыктануу долбоорунан жакшы эле сабак алдык. Мен кесибим медик болгон үчүн бул кыйынчылыкка карабай алган ушул билимимди элге жеткиришим керек. Эң негизгиси тазалыкка үйрөттүк жана туура тамактанууну үйрөттүк. Азыр эл эне сүтүн баалуулугун билишти. Мен Артыкова Апиза боломун. Аксар айылына караштуу Кызылбейт айылынан боломун. Ошо балдарды кантип азыктандыруу, кантип тамактандырууну Жумакан эже келип бизге аябай түшүндүрүп, Исай долбоорунан келип түшүндүрүп, кантип колду жууп, кантип туура тамактанууну, кантип эме кылгандарды үйрөттү. Балдарга мурун эт менен эле камыр берсе элек, азыр витаминдерге көп басым жасадык. Азыр помидор, бадырын эгип баштадык витаминдерге бай азыктарды. Биз көбүнчө мал чарбачылык менен алекпиз. Гигиенаны сактап, малдан келип гигиенаны сакташ керек экен. Албетте айыл алыс, ал элдер дагы жакшы жашоого татыктуу. Мен медикмин, мен элдин ден соолугу мага маанилүү, мен элге жардам берүүнү улантыберем. Тамактануу, тазалык бул
кичинекей эле өзгөрүү, бу жашоодо чоң өзгөрүүлөргө алып келет.